Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арваңыздар тактуу угарман жана көрүүчү эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурпейила Шор кызы тааныштырам. Сүрөттүүдө турак үйдөн өрт чыкты. Бул тууралуу Салам медиага өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткендеги башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда өрт кырсыгы Сүрөттүү шаарынын Кош Булак айылындагы турак үйлөрдүн биринен чыккан. Өрттүн жалпы аянты 56 чарчы метрге жеткен. Өрт өчүрүүгө саат 5:56 шаардагы номер 52 өрткө каршы куткаруу бөлүгүнөн бир бөлүм тартылып, өрт саат 7:40 толугу менен өчүрүлгөн. Кырсыктан жабыркагандар жок. Учурда өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. Кыргызстан 2024 жылы кышкы карыздын 400 миллион долларын төлөйт. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош шаарына болгон иш сапары учурунда билдирди. Анын айтымында акыркы 3 жылда өлкөнүн жалпы бюджети 329,2 миллиард сомго өстү. Кышкы карыздын ири суммалары 2030 жылга чейин төлөнөт. 2023 жылы 344 миллион доллар төлөнгөн болсо, 2024 жылы 400 миллион, 2025 жылы 430 миллион, 2026 жылы 390 миллион доллар төлөнөт. Эске салсак, финансы министрлигинин 2023 жылдын 30 сентябрына карата берген маалыматында өлкөнүн тышкы карызы 4 миллиард 486 миллион долларга жеткен. Кыргыз-Кытай чек арасы 2 күнгө жабылат. Чек ара кызматынын билдиришкендей, 10 февралдан 12 февралга чейин Кыргыз-Кытай чек арасы жабык болот. Маалыматка ылайык, бул күндөрү Кытайда жаңы жыл майрамынын урматына атайын фестиваль өткөрүлөт. Андыктан Торугартууна жолу, Эркеш тамына жолу бекеттеринен өтүүгө болбойт. Чек ара бекеттери 13 февралдан тарта кайра ачылып, кадимки режимде ишин улантат. Алынган маалыматтарда Кытай жаңы жылы Чунсы 10 февралга туш келген. Бул датаны майрамдоо 24 февралга чейин уланат. Күнүн маанилүү деген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыбыз түз болсун.